Карточканы түзөтүү. Карточканы оңдоо функциясы бир гана иш кагазын жүргүзгөн кызматкерге жеткиликтүү. Ката катталса, карточка документ картасын өзгөртүүлөрдү киргизе алат. Катты ачуу керек, андан кийин документтин номерин астындагы сол жактагы карточка баскычын басыңыз. Документтин сөлөкөтүн чыкылдатуу каттоо маалыматтарын көрсөтөт. Төмөнкү баскычтар сизге жеткиликтүү болот: карточканы түзөтүү, суроонун мүнөзүн түзөтүү, жөнөтүүчүнү өзгөртүү. Андан кийин керектүү өзгөртүү киргизип, түзөтүү баскычын чыкылдатыңыз. Кириш документтердин мөөнөтүн өзгөртүү. Эскертүү: документтин шарттарын өзгөртүүгө катчы жана резолюциянын автору гана укуктуу. Аткаруучунун мөөнөтү талаасында өзгөртүү баскычын чыкылдатыңыз. Мөөнөттүн өзгөртүү терезе көрсөтүлөт. Карточкада мөөнөтүн өзгөртүү мүмкүнчүлүктөрү жеткиликтүү болот: жаңы мөөнөт тандоо, кайталануу мөөнөтүн өзгөртүү, документтин маалыматы үчүн өзгөртүү. Андан кийин мөөнөттү өзгөртүүнүн себебин көрсөтүп, өзгөртүү баскычын басыңыз.